Жалпыңыздарга ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн сиздерге Береке базарынан сатылуучу даяр место жөнүндө маалымат бергени келип калдым. Местобуз биринчи рядда жайгашкан. Береке базарына кирип туруп, сол жака бурулсаңыздар, 1Б катарынан түз бул тарапка жүрүп келесиздер. Бул жакта мына жаңы ачылган Азиза кафеси бар, ошонун жанынан да бул жактан кирсеңиздер болот. Бул жактан эсептегенде төртүнчү контейнер болуп калат, туугандар. Биринчи ряддагы өтө жакшы проходной жерден место сатылат, туугандар. Бул жакта базардын ажатканасы бар. Бул жакта, туугандар, Мегаполис жайгашкан, билесиздер. Мына токтотуу, бул жерде кеңири, биринчи катар. Ал жактан базар чоңойгон сайын бул жактын баалары буюрса өсө берет. Обзорду ушул жактан баштайын, туугандар. Мына Азиза кафесин көрүп атасыздар. Бул жакта Береке базары, мына ушул биринчи ряд болуп калат. Бисмилля деп кирип келсек, бул жакта, туугандар, адамдар өтө көп уже. Мына катарда бош контейнер калбаптыр. Бир эле ошол биз сатып аткан контейнер азыркы учурда бош экен, сатылат, туугандар. Баасы 15 500 доллар, дагы бир аз сүйлөшүү жолдору албетте болот. Ээсинин номерин экранга жазып коем, келип көрсөңүздөр болот. Сатылуучу контейнерибиз мына ушул жерде жайгашкан. Сол тараптагы кошунаңыздар оюнчук сатат экен, ал эми оң тараптагылар бүгүн ачпаптыр. Булар болсо канцтовар сатат. Мына ушул рядда, туугандар, баардыгы эле ушундай канцтовар же болбосо жаш балдар ойночу оюнчуктар сатышат экен. Мынакей, көрсөңүздөр болот, канцтовар жана ушундай жаш балдар ойночу өзүнүн оюнчуктарын сатышат экен, туугандар, детские игрушки. Андан кийин бул жакта, туугандар, жалпы аянты 7,5 квадрат метр, даптаяр жаңы ремонт болгон, участиктер коюлган. Үстүнө чыксаңыздар, үстүндө өздөрү жакшылап вложение кылып, 50 000 сомдон көп коротуп, үстүнө сонун кылып, мындай айтканда, склад жасашып коюптур. Ошол жака товарларыңыздарды сактап, бул жака витрина жасап, өзүңүздөр ушул жактан бизнести баштасаңыздар болот буюрса. Ошол, туугандар, өтө жакшы катарда, биринчи катарда, мына бир, эки, үч, төртүнчү место болуп калат. Ушул жерде алып, бизнесиңизди баштасаңыздар болот. Ээсинин номерин экранга жазып койдум, буюрса кайрылып, чалып, ушул жерди алып калыңыздар.